Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр биз болсо тайцзицюань жана ошондой эле ушу саньда боюнча машыктыруучу Алмаз Сатыбаев агабыз менен биргеликте таңкы көнүгүү жасайбыз. Саламатсызбы, агай? Бүгүн кандай көнүгүү жасайбыз? Саламатчылык, кутмандуу таңыңыздар менен, урматтуу мекендештер! Бүгүн биздин жасала турган көнүгүүбүз бул буттарыбызга жасалат. Анткени илгертен айтылган сөз бар: дарак тамырынан, адам бутунан карыйт деп. Биздин жасала турган көнүгүүлөр мына ошол каарылыктын алдын алат десек болот. Баштай берели. Анда эмесе азыр отуруп алып баштайбыз. Алгачкы көнүгүүбүз: буттарды бириктиребиз, анан буттардын муундарын кыймылга келтиргенге аракет кылабыз. Сөзсүз түрдө белибизди түз кармайбыз. Баштадык. Алдыга, анан аркага өзүбүзгө тартканга аракет кылабыз. Бир, эки, үч. Мүмкүн болушунча булчуңдарды бош кармайбыз. Төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Эми ошол эле көнүгүүнү бутубузду бир аз ачып коюп, эми карама каршы жасайбыз. Ошол эле көнүгүүнү бир бутубузду алдыга созгондо, бирисин аркага тартканга аракет кылабыз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Эми ичкери карай айландырабыз бутубузду. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Ар бирин? Тогуз. Демек, 10 жолудан? 10. Ар бир көнүгүүнү 10 жолудан. Эми Сырткары? Сырткары карай. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Эми ушул эле көнүгүүнү эки бутубузду бир тарапка айландырып жасайбыз. Бул жерде жакшылап көңүл коюп жасоого туура келет, себеби көнүгүү жасап аткан учурда адам ойлошу мүмкүн, бир тарапка жасап атам деп. Бирок ошол эле учурда эки буту эки тарапка кетип калган учурлар болот. Азыр оң тарапка эки бутубузду тең. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Эми ошону сол тарапка карай. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Эми муундарыбызга жасадык. Эми кийинки көнүгүүбүз бул бутубуздун аркасындагы тарамыштарды созобуз. Белибизди түз кармайбыз мүмкүн болушунча. Биринчи жасалганда акырын гана, мүмкүн болушунча өзүбүздү бош коюп, акырын өзүбүздү алдыга созгонго аракет кылабыз. Бир. Бирок ийилген учурда тизебиз сөзсүз түрдө түз болсун. Үч. Төрт. Төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Бир аз кармап турабыз бутубуздун учун, тизебизди түз кармайбыз. Эгер бутубуз көп ооруп кетип атса, мүмкүн болушунча бошотконго аракет кылып, тизебизди түздөгөнгө аракет кылабыз. Жакшы. Эми кийинкиси ушул эле көнүгүү, бирок көбүрөөк созулганга аракет кылабыз. Колубузду алдыга созобуз, кайра аркага, өйдөдөн ылдый карай. Бир, эки, үч, төрт. Эгер тизебиздин аркасы көп ооруп кетип аткан болсо, бутубузду бир аз алдыга сунуп жасасак болот бутубуздун учун. Анан акырындык менен, убакыттын өтүшү менен бутубуздун учун аркага тартып Жети, жасайбыз. Сегиз. Сегиз, тогуз, 10. Эми ошол көнүгүүнү аркага карай. Бир, эки, үч. Колубузду мүмкүн болушунча созобуз. Төрт. Төрт. Беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Ушул. Баарыңыздарга ден соолук каалайбыз, дайым жаш Урматтуу жана телекөрүүчүлөр, сулуу болуп. Мынакей, биз болсо программабыздын алкагында Алмаз Сатыбаев, тайцзицюань жана ошондой эле ушу саньда боюнча машыктыруучу менен биргеликте агайыбыз менен таңкы көнүгүүнү сиздерге көрсөтүп бердик. Биз менен бирге болуп турсаңыздар, дал ушундай көнүгүүнү күнүгө жасап турсаңыздар, эртең менен сиздердин күн бою энергия алууңуздарга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Агай, сизге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Кийинки көрсөтүүлөрдө жолугушканча деп сиз менен коштошуп калабыз дагы, биз программабызды улантабыз.